Тайки жана жээндин Ысык көлдөгү эс алуусу өлүм менен аяктады. Ысык көл облусунун Чолпон Ата шаарынын көл жээгинде 2 жигит акка моюн сунду. Бул тууралуу окуянын куәлөрү билдиришти. Алардын айтымында каза тапкан жигиттер Тайки жана жээн болгон. Ысык көл УИБтин басма сөзүматын аталган фактынын болгондугун далилдеди. Маалыматка караганда бүгүн 17-июль күнү саат 11:00 чамасында Чолпон Ата шаарынын көл жээгинен Бишкек шаарынын тургундары 2004-жылы туулган АБ жана 2003-жылы туулган ТИ көлгө түшүп чөгүп кетишкен. Натыйжада алар каза таап, экспертизалар дайындалды. Ал эми ÖКБдан жерине 3 куткаруучу тартылган. Буга чейин 2024-жылдын 14-июль күнү Боз Дери айылындагы пансионаттардын биринде Бишкек шаарынын 2006-жылы туулган тургуну достору менен эс алууга келип, көлгө чөгүп кеткени жазылган болчу. Маалымат булагы турмуш. Көптөгөн мекендештер сыяктуу сиздин да көйгөйүңүз кирди чыктыбы? Биз жардам беребиз. Москвадан Казакстанга каттайбыз. Жолго чыгарда чорнойдан текшерип, эч кандай маселе жаралбашына кепилдик беребиз. Биз пересадка өзүбүз алып кирип чыгабыз. Биздин байланыш номерлер +7936 264 1995 +7901 339 34 35. Авазбек мырза, күнү түнү чала бериңиздер. Депутат Тазабек Икрамов УКМКга суракка чакырылды. Бул тууралуу 24 KG басылмасы өздүк булактарына таянып жазды. Маалыматка ылайык, учурда эл өкүлү тергөөдө отурат. Азырынча Икрамов кайсы иш боюнча суракка чакырылганы белгисиз. УКМКнын өзүндө бул маалыматка азырынча комментарий берише элек. Маалымат булагы 24 KG. Камчы Ташиевдин бажасы кармалып соттун чечими менен ТИЗага киргизилди. Буга чейин бир катар ЖМК укук коргоо органдарында булактарына таянып, УКМК төрагасы Камчы Ташиевдин бажасы кармалганын жазышкан болчу. Бишкектин 1-май райондук соду кармалганы тууралуу маалыматты тастыктады. Сот алдамчылыкка шектелген жаранга 11 августка чейин камакта алуу бөгөт чарасын чыгарды. Маалымат булагы Клоп Медиа. Садыр Жапаровдун тууганы Улан Жапаров кайрадан кармалды. 1-май райондук сотунун басма сөз кызматы Улан Жапаров тергөөчүнүн өтүнүшү менен 19 августка чейин камакка алынганын билдирди. Соттун маалыматына ылайык, ал өзгөчө ири өлчөмдөгү алдамчылыкка айыпталууда. Жабыркаган тарапка өзгөчө ири өлчөмдөгү материалдык зыян келтирилгени айтылды. Кактус медианын маалыматында президенттин тууганы жабырлануучуга областтардын биринде президенттин ыйгарым укуктуу өкүлүнүн кызматын убада кылып, сыйакы катары $100 000 ашык акча алганы, бирок убадасын аткарбай койгону айтылат. Президент Садыр Жапаровдун бир тууганы биринчи эле жолу камалып жаткан жок. 2023-жылдын июль айынын башында ал бажыда коррупция иши боюнча кармалган. Анын кармалышы боюнча мамлекет башчысы өзү комментарий берип, азыр башка убак баарына бирдей мамиле жасалат деп билдирген. Өткөн жылдын октябрь айында Улан Жапаров үй камагына чыгарылган болчу. Маалымат булагы Клоп Медиа. Нарында 3,5 жаш бала эмдөөдөн кийин чарчап калган. Социалдык тармактарда Нарын шаарында эмдөөдөн кийин каза болгон деген 3,5 жашар баланын ата-энеси жана жакындарынын бала эмдөө алган соң чарчап калганын айтышты. Ал үй бүлөдө жалгыз уул болгон деп ыйлаган видео кайрылуусу таркап жатат. Бул видео боюнча Саламаттыкты сактоо министрлиги комментарий берип, иликтөө иштеринин башталганын, бул иш Кыргыз Республикасынын Саламаттыкты сактоо министри Алымкадыр Бейшеналиевдин көзөмөлүнө алынганын билдиришти. Маалымат булагы аралаш маалымат.